билим күнүндө салтанаттуу линейка уюштурулбайт Берінші класстын балдары үчүн салттуу түрдө сүйүктүү қырғыстаным сабагы өткөрүлөт Мұнда бардық санитардық талаптар сакталмакчы ал эми калган класстар аралыктан жаңы оқу жылын башташат биринчи сентябрда салтанаттуу линейка уюштурулбайт мектеп босогосун аттаган биринчи класстын окуучуларына гана салттуу түрдө ийкемдүү графикке ылайык сүйүктүү кыргызстаным аттуу биринчи сабак өткөрүлмөкчү ал эми калган класстар аралыктан жаңы окуу жылын баштайт массалык иш чараларды өткөрүү азырынча болбойт ошондуктан баягы биз көнүп калган салт салтанаттуу линейка эмес ал эми ийкемдүү график боюнча ар бир биринчи класстын окуучусу окуучулары ата энелер менен биргеликте санитардык гигиеналык талаптарды сактап келип мугалим менен мектеп менен таанышып анан ар бир класста сүйүктүү кыргызстаным аттуу биринчи сабак өткөрүлөт окуучуларга татыктуу билим берүү аракети күч билим берүү жана илим министрлиги эксперттер райондук жана шаардык билим берүү кызматкерлери менен биргеликте беш багытта иш жүргүзүлдү анда ата энелерге колдоо көрсөтүүдөн тарта календарлык тематикалык пландарды түзүүгө дейре нускамалар сунуштар иштелип чыкты видео сабактарды тартуу боюнча тренингдерди уюштуруу да колго алынган мектеп мугалимдерине дистанттык формада окутуунун негиздери аны туура уюштуруунун жолдору боюнча материалдар иштелип чыкты иштелип чыккан материалдардын негізінде санарип мугалим аттуу бир айлық жарияланып, баардык билим берүү кызматкерлери үчүн окуулар эки миң жыйырманчы жылдын 25 августунан жыйырма бешинчи августуна чейин жүргүзүлүүдө бирок ә, бул окуулар бир ә, айлык менен гана аяктап калбайт биз жыл бою биринчи чейрек бою дагы андан кийин дагы дайыма ушул методикалык колдоо көрсөтүүнү уланта бермекчибиз студенттер дагы аралыктан окуп баштайт баардык окуу жайлардын окутуучулук курамына вебинарлар уюштурулууда ал арада окуу жайларга кабыл алуунун төртүнчү туру жыйынтыкталды натыйжада беш миң абитуриент гранттык негизде ал эми он сегиз миңден ашык бала келишимдик шартта окууга кабыл алынды ал даргерлик дарыгерлик арқалайым дегендер үчүн кошумча гранттык орундар каралууда бул боюнча кечээ өкмөттүн токтому чыкты Бұл, Бұл орундарга эпидемиолог инфекционист пульмонолог вирусолог реаниматолог адистерин даярдоо максатталууда абитуриенттерди кабыл алуу эртең башталат 2020 жыйырма жетинчи августуна чейин жыйырма жетинчи августтун он төрт нөл нолүнө чейин ушул кошумча орундарга талондорду каттоо болот жүргүзүлөт ал эми жыйырма сегизинчи август жыйырма сегизинчи жыйырма тогузунчу август он жети ноль нольго чейин окуйм деген өзүнүн каалоосун тастыкташ керек бул биздин сайтка кирип билим берүү жана илим министрлигинин сайтына кирип атайын ушул кошумча дагы маалымат менен таанышсаңыздар болот айтсак быйыл биринчи жолу абитуриенттерді онлайн кабыл жүргізілді системадан ешқандай кандай мүчүлүштүк кеткен жоқ. процесс үзгүлтүккө учурабады андыктан бул ыкманы кийинки жылдарыда да колдонуу көздөлүүдө ал тургай түндүк тутумуна интеграциялап абитуриенттердин айрым маалыматтарын электрондук түрдө алуу максаты коюлган жазгүл сейдакматова рыскелди көкүлбеков лтр бишкек